Эгерде бир адам истигфарды көп айта турган болсо, бул адамдын жүзү дайыма нурданат. Ырыскы алып келет. Эгер бир адамдын курсагы ач болуп, бир адамдын акчасы аз болуп аткан болсо, анын көбөйткүсү келе турган болсо, берекелүү кылгысы келе турган болсо, анда бул адам истигфар айтсын, анткени истигфар ырыскыны тартып келет. Пайгамбарыбыз айтат: ким истигфарды бекем кармаса, Алла Таала ага жолун ачып коет экен. Алла Таала ар бир тар жерден эшикти ачып коет, кең кылып коет, ачып коет. Алла Таала көңүлүн дагы ачат, жүрөгүн дагы ачат, настроениясын дагы ачат, ырыскысын дагы ачат, бактысын дагы ачат, жолун дагы ачат. Дагы эмне керек? Баарын ачат Алла Таала. Дүнүйөнү дагы ачат, акыретти дагы ачат. Эмнеден? Истигфар. Истигфар деген эмне? Алладан кечирим суроо. Аллах өз сөзүндө, хадис кудисиде: «Кайсы бир бендем жарык дүнүйөдө аз кылып күнөө жасап, жасаган күнөөсү жерге батпай, көккө тирелип, бирок бир күн менден кечирим сураса, көккө тирелген күнөөсүн биротоло жоюп таштайм же тирелген боюнча соопко алмаштырып коем», — деген Аллах айтып жатат. «Бирок ошол бендем дагы бир күн адашып, мурдагыдай эле азгырылып, күнөө иш жасап, анын жасаган күнөөсү жерге батпай, көккө тирелип калса, дагы мага кайрылып, менден кечирим сураса, баягындай эле эки нерсе менен жооп берем: же кечирип таштайм изин калтырбай, же көккө тирелген боюнча соопко алмаштырып коем». Пайгамбарыбыз айткан: ким өзүнө истигфарды тилине адат кылып алган болсо, анын кечирилбеген бир да күнөөсү калбайт дейт, чечилбеген бир да проблемасы калбайт дейт жана ал ойлобогон жерде ага рызыктар келет дейт. Пайгамбарыбыздын хадиси бул. Эртең менен багымдаттан кийин, эми жумушта болуп калсаңыз, айтор, кечке жеткирбейм, 100 ирет биринчи эмне кыласыз? Астагфирулланы 100 ирет айтасыз. Истигфарды айтканда жүрөк тазаланат. Экинчи, 100 ирет салават айтасыз, нурга толот. Жүрөк тазаланып, нурга толгондо, үчүнчүсү, 100 ирет ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах деп даражаңыз көтөрүлөт. 100 ирет эрте эле кеч астагфирулла, тартиби ушундай: саллаллаху алейхи вассалам, салават айтуу, кайсы формасы болбосун, анан ла илаха иллаллах. Кимде ким астагфируллах ва атубу илейк деп күнүнө 100 жолу айта турган болсо, астагфируллах ва атубу илейк деп 100 жолу айта турган болсо, иншалла, Алла Таала аны карызы болсо, карызынан кутултат, жүрөгүндө кайгы капаны кетирет, жол бекилип калса, жолун ачып берет, кыямат күнү Алланын жардамы болот, сиз күтпөгөн жагыңыздан Алла Таала ырыскыны жадырып салат.